Туугандар, строй магазин иштетем дегендерге 65 миң долларга даяр, уже соодасы жүрүп калган, 5 жылдан бери иштеп аткан строй магазин бизнеси мына ушул сатылат. Жер арендада экен. Мына ушул көрүп турган нерсенин баардыгын ушул жердеги ээси мээнет кылып таап, 45 миң, 50 миң долларлык товарлары дагы бар экен. Мен учурда Бишкек шаарынын батыш тарабы, Ак Ордо 3 конушунда турам. Мен турган көчө бул, көрүп турганыңыздардай, Элмирбек Иманалиев көчөсү. Тетиги жерден Зайырбек Ажыбаев көчөсү кесилишет. Ак Ордо 1 болуп калат ылдыйы. Ак Ордо 1 менен Гагарин менен түп түз келип туруп, Элмирбек Иманалиев менен өйдө тарапка көтөрүлүп чыксаңыздар, Ажыбаев көчөсүнөн өтсөңүздөр эле, бир 100 метрден кийин оң жакта «Айбийке хозтовар буюмдары» дейт. Мынакей, бир чекеден сиздерге көрсөтүп бере берейин. Бул жакта болсо, мынакей, көрүп турганыңыздардай, саман. Бул дагы стройкага керек, баягы ылай дубал кылгандарга, ылай чатырга ылай баскандарга керек болот. Бул жакта болсо, мынакей, цемент, бир канча тонна, бир 4-5 тонна цемент бар экен. Бул жакта 40 тонналык контейнер. Баягындай аренда инструменттерди бергенге болот экен. Бул жерде, мынакей, мешалка турат. Стройкага керектүү мындай хомуттар бар экен. Бул жака цементтерди да жыябыз дейт. Анан инструменттер, майда чүйдө нерселерди ушул жака жыйылат экен. Так, бул жакта болсо, мынакей, экинчи чакан эмесинде, навесинин бул жерде арматуралар турат, шестерка зымдар турат, уголоктор турат, томолок трубалар, төрт бурчтук труба, баягы дарбазанын трубалары. Кыскасы, арматура темирлери ушул жагында экен. Так, андан кийин өтсөңүздөр, кетмен, күрөк, чакалары, бул жагында сеткамак, пенопласт, бул жагында болсо, мынакей, шыпыргылары турат, профилдер, мындай утеплительдер турат. Кыскасы, баардыгы бар экен. Электроддон тарта ошол базарда көргөн бүт стройкага керектүү нерселердин баардыгы ушул жерден табылат. Мынакей, бул жагында тряпкалар турат, мых, шуруп, леска, бул жагында суу чача турган трубалар, даже занавесканын трубаларына чейин полный алып келип коюптур. Туугандар, бир күндө 40 миң сомдон 100 миң сомго чейин соода болот экен. Мына, караңыздар, бул жакта мына эмеге, сантехникага керектүү пластик слив трубалары, суу трубалары бүт бар экен, клейлер, бул жагында пленкалары, бул жагында линолеумдери турат. Мынакей, мен эми баягы товарларымды бир мындай айтып кете берейин дейм да сиздергечи. Бул жакта керектүү мындай чачмайлар бар экен, клейлер бар экен, дасторкондор турат, бул жагында мешоктор турат, клейлер турат, хомут, бул жагында болсо, мына, уровеньдин шлангалары турат, включатель, розеткалар турат. Бул жакта дагы, мына, караңыздар, толгон толтура товарлар бар экен. Бир монтип көз чаптырып көрсөтүп кете берейин, өзүңүздөр көрүп аласыздар. Шуруптар турат, суу чача турган перчаткенин түрлөрү, электричествонун хомуттары турат. Бул жакта мынандай пластик, баягындай кабель, электричествонун кабелдери турат, валиктер. Мынакей, бул экинчи эле катары, дагы бул жакта эки катар бар. Анан, туугандар, ичинде мындай бир бош помещение бар экен. Бул жашаганга болот дейт. Мынакей, баягы анча мынча балдарыңыз менен келип иштесеңиздер дагы, кышкысын печка жагып коесуздар, жайкысын бул жер салкын экен. Азыр ресепшн бул жакта, баягы кассасычы. Бул жакта, мынакей, электричествого керектүү проводдор турат, эшиктин замоктору бар экен, смесительдер бар экен. Эми бул жерде, туугандар, 45-50 миң долларлык товар. Эгер дагы бир 100 миң салсаңыздар, оборот да чоңоет экен, доход да чоңоет. Бир сезондо бир 15-20 миң доллардын тегерегинде доход бар деди. Эми сезон, билесиздер, күн жылып баштагандан баштап күн сууганга чейин бул строй магазиндин сезону түгөбөйт. Так, бул жакта сваркага керектүү, баягындай отоплениянын трубаларына керектүү мондай угольник, переходник, тройниктери бар экен. Төрүндө болсо болгарканын тиштерин көрүп турабыз. Бул жагында болсо, мынакей, теше турган, баягы эшик теше турган сверлолор турат, шпательдер бар экен. Бул жагында шыбай турган, баягы эмне деп коет, андаба деп коелу эле. Бул жагында болсо, мынакей, трубалар. Кыскасы, туугандар, даяр бизнес. Кызыккандар анда аракетиңиздерди кылыңыздар. Бул жакта сантехниканын буюмдары турат, казандар бар экен. Мынакей, даже мына эмелерге чейин, тосолдорго чейин турат, караңыздар. Бул жакта краскалар, клейлер бар экен, пена, скотч бумажный, беркиндей скотчтор турат. Бул жагында шуруптар турат, мынакей, шкуркалар бар экен. Бул жагында болсо, мына, ОСБ эки түрү, изоверлер, шыпыргылар, сеткалары, мынакей, бүт бар экен да. Короче, туугандар, эгер ушул бизнести алып иштетем дегендер болсо, чалып байланышыңыздар. Анан айта турган нерсе, бүт жагында камералар бар экен, сыртында дагы, ичинде да бүт камералар бар. Здание арендада, туугандар, мына эмесичи, местосы арендада. Зданияны ушул 2019-2020жылдардан баштап түптөп, азыркыга чейин иштеп, мына, ачык, эртеден кечке чейин ушул жер иштеп турат экен постоянный. Бир күндө 40 миң сомдон 100 миң сомго чейин доходу бар деди ээси. Мен азыр камерасын да көрсөтүп коеюн. Монитор турат, постоянный камера наблюденияда. Эгер иштетем десеңиздер, бул жерде жашап туруп дагы иштетсеңиздер боло берет. Мынакей, монитор турат, бул жерде баягы 24 саат постоянный көзөмөл бар экен. Эми 65 000 доллар да, туугандар. Бизнес, даяр бизнес, бүт өткөрүп берет, арендасын төлөп эле иштете бересиздер. Толук маалыматты сиздер ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот, бүт сиздерге түшүндүрүп берет. Даже келип, ушул жерде иштеп аткан жерден, соода болуп аткан жеринен көрүп кетсеңиздер болот. Мына, автобустук каттам бар, ылдыйга мектеп салынып атыптыр, домдор салынып атыптыр. Бул жакта, билесиздер, стройкалар бүтө элек, дагы эле болуп атат. Бул жак Ак Ордо, бул жагы да чоңоюп атат, бул жагы да чоңоюп атат. Кыскасы, стройка постоянный бар. Өткөн клиенттер биринчи линия, туугандар. Асфальт көчө, маршруттук каттам, автобустук каттамдар полный бар. Бул жагына аренда инструменттерди кылып койсоңуздар болот экен. Кыскасы, кандай болсо дагы акчаны жасаш керек, туугандар. Эгер кызыктуу ушул сунуш болгон болсо, анда экран астында номерлер жазып койгонбуз. Эгер сиздер Инстаграм, Тиктоктон көрүп аткан болсоңуздар, анда эменин астында, мына, ылдыйга, описанияга жазып койгонбуз, ошол жерде басып кирсеңиздер. Эгер Ютуб боло турган болсо, видеонун ичинде номерлер турат, описанияда да номерлер коюп койгонбуз. Жалпы 65 000 доллар плюс арендасы. Арендасы эми мындай жагымдуу эле сумма экен, аз эле сумма. Ээси менен сүйлөшүп, арендасын өткөрүп берет, өзүңүздөр иштете бересиздер. Ушул бойдон, ушул жерден улантып, кассасыны, полный бюджетин өткөрүп берет.